Балачагынан тамак жасоого кызыккан Ахметжан Бишкектеги ресторандардын биринде ашпозчунун жардамчысы болуп иштейт. Бул кесипти аркалаганына 3 ай гана болсо дагы, эл аралык фестивалда күмүш медальга татыды. Тетя, мама меня подбадривали. Үйдөн жакындарымдын көпчүлүгү ушул кесипти аркалашат. Алардын жардамы менен мен да даамдуу тамак жасоо менен алектенип келем. Фестивалда балыктын этинен кооздоп, даамдуу салат жасаганым үчүн күмүш медаль беришти. Эми Кыргызстанга кайсы өлкөдөн коноктор келбесин, биз аларга даамдуу тамактарды шунус кыла алабыз. Себеп дегенде Турцияда өткөн 30 ашык өлкөнүн ашпозчулары катышкан фестивалда кыргыз даамдары көптөгөн ашпозчулардын көңүлүн өзүнө бурду. Анткени бир жерде кыргыз ашпозчулары тамак ашка кошула турган даамдардан сырткары дагы улуттук ыкманы колдонушкан. Балыктын этинен түрлөп тамак жасап үлгүргөн Акбар даамдуу салаттардын көркүн өзүнүн оюнан чыгарылган кооздуктар менен кошо көрсөтө алды. Ар башка өлкөдөн келген 25 чакты калыстар тобу Акбарды дароо алтын медальга көрсөтүштү. 8 класс. Ашпозчулукка 8 класстан баштап эле келдим. Алгач үйрөнүп, эч кандай маяна албай эле иштедим. Европа ашканасы, андан кийин Кытай ашканасында иштедим. Эми мынтип өз кесибимдин үзүрүн көрүп жатам. Түркиянын Стамбул шаарында өткөн фестиваль быйыл 13-чү жолу уюштурулуп жатат. Иш-чарага экинчи ирет гана катышканына карабастан Кыргызстандан барган 9 ашпозчу бири алтын медальга, 5 күмүш медальга жана калган экөө коло медальга ээ болуп кайтышты. Ошентип Кыргызстан тамактары жана мыкты ашпозчулары менен атагы чыккан өлкөлөрдүн катарын толуктады. Ал гана эмес, кыргыздын жаш ашпозчулары дүйнөнүн белгилүү жерлериндеги ресторан ишканалардан кызматташуу үчүн чакырууларга арзышкан. Айжан Омолдошова, Алмаз Кариев, Коомдук, Биринчи канал.